Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге сатыла турган эки кочкорду көрсөтүп беребиз. Бул чыгарылыштын аягына чейин көрүңүздөр. Кара Балтадабыз биз, туугандар. Мына ушул жаш козу кочкор менен чоң кочкор сатылып алыптыр. Бул кочкор эки тиш. Азыр мен сиздерге бир четтен тактап берем. Экран астында номерлерге чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр да болот. WhatsApp дагы бар. Чоңдон баштайлыбы, кичинеденби? Разницасы жок. Чоңдон баштай берели анда, чоң кочкор. Так, параметрлерин өлчөдүңүзбү, өлчөбөдүңүзчү? Өлчөгөн жок, бир 90га жакында, 90 чыкпай калса керек. 90 чыкса керек, бир метр коюп көрбөйсүзбү рулетка? Ушу турушунда эле. Так, кочкордун баш формаларын мына көрүп алыңыздар. Идеал эле. Кулактарын өлчөбөдүңүздөрбү? Кулак болсо 19 болсо керек. Так. Бирок цвет күчтүү экен, шеп. Цвет, формалар, кистектер өтө жайы. Бели түз, куйругу жакшы, цвет зор экен. Эми 97 чыкпаса керек дейт, эми бирок мага чоң эле көрүнүп атат. Мактанса 90 да. Мактанса 90. Так, кочкор. Кара Балтаныкы деп, а? Кара Балта эле. Куйрук Беловодскийдики? Беловодский. Беловодскийден алып келдиңизби? Караң, зор экен, э. Жок. Түстө сөз жок. Бар жогун эле. Бар жок өзүгө жараша да мунун. Пулу деле. Баасын канча коесуз айтмакчы? Баасы 38 миң. 38 миң. Мунун баасы 38 миң сом экен. Ичин ачып көрсөт. Кең, көрүңүздөр. Бирок неме экен, а? Куйругу менен белдери жакшы экен, а? Өтө зыңк. Идеал формада сөз жок. Түс форма. Эти кандай азыр? Эти орто. Ке. Тишин ачык. Эки тиш. Токтот. Болду. Болду, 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 болду. Азыр бошонгондо көкүрөктөрүн көрсөтөбүз. Карбоностор. Ha, мына көрсөттүк, мына кулак баштары ак экен. Мына мына да сары. Да, бу кочкорчикчи, горбонос? Козу, короче, ушу да. Горбонос баары өткөндө чыгарылган бул козу. Анан бирөөлөр менен сүйлөштүк эле, чалган адамдарга кетти деп койдум эле да, кетпей калды. Эмне болду? Алабыз да албай койду. Албай калды да, короче. Кечки туулган козулар да булар, а? Так, мына козу кочкор, горбонос. Мына мунун боюн 70 дедиңиз беле? 70тен ашык мунун бою. 70. Кана, ушундай кармай бер. Мына баш формасыны бир четте мына көрүп алыңыздар. Ушул баш формасы экен. Светло рыжий мына баштары. Буттары бул төштөрү, козу кочкордун төштөрү, бели тайкы эмес экен. Мына цвет зор экен, а? Мына ачык куйругу, мына пол разрези менен ачык куйрук экен. Мына ушул козу кочкор. Мунун баасы канча болот? 25. 25 миң сом. Сүйлөшөбүз. Кеми бар. Болду. Сүйлөшөсүздөр, кеми бар экен. Мына өңүн, экөөнүн өңү окшош, бирок мунуку более ачыгыраак экен. Онуку деле кезинде ушундай болот. Ушундай болот, э. Ушундай күн болот аны. Экөөнүн цвети бирдей эле экен почти. Бошотчу чоң кочкорду. Акырын баары эле жибин чеч, эми көрөйлү. Сыргасы бар экен чоң кочкордо. Козум бияка. Кичинекейдечи? Кичинекейде жок экен. Чоң кочкордо. Эми экөөнү алган адамга жакшы эле түшүп бересизби? Ооба. Так, туугандар, мына ушул кочкор. Кимде ким жактыргандар болсо чалыңыздар. Башка кочкор жок сатыкка же барбы? Жок, азыр жок. Жок, а? Мына. Куш. Кайда? Куш. Куш. Мына, туугандар, ушу кочкор экен. Экөөсүн кимде ким жактырган болсо чала бериңиздер. Мына кочкор жүрбөй атам, адамга жүргөн, адам менен сүйлөшө берет. Колго жакынбы? Ооба, эле, ооба. Мына, туугандар. Чалып байланыша бересиздер. Видео жыйынтыктайбыз. Кимге ким жактырган болсо экран астында номерлерге чалың. Сиздики баягыдай эле да. Машинаны любой жака таба бересиз. Машина любой жака буюрса табабыз. Болду. Мен алдым десеңиздер болду, шеп өз машинаны табат. Болду. Туугандар, чалып сүйлөшө бересиздер.